Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар, туугандар. Бүгүн Кара Суу шаарынан сүйлөйбүз. Кара Сууда сатыла турган үч бөлмөлүү квартира бар экен. Жайгашкан жери мына мындай экен, туугандар. Сиздер базар тараптан келем десеңиздер, акимияттан, жол чырагынан, анан банктан өткөн болсоңуздар, жолдун оң капталындагы мына имаратка келесиздер, тактап айтканда, Ражапов көчөсү. Бул жерден өткөн болсоңуздар, Бакыт үйү, андан ары больница, банктар, андан аркы жаңы мечит тарапка, парк тарапка чыгып кетесиздер. Ал жака жүрбөстөн, мына ушул Ражапов көчөсүнө бурулат экенсиздер дагы, төрт көчөгө, тагыраагы Соцзащита тарапка жүрүп, тетиги жерден кайрадан оң тарапка бурулат экенсиздер. Эски Ленин, азыркы Кушпаков көчөсүнө бурулган болсоңуздар, үч кабаттуу имарат домдордун 24Б блогунда сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жайгашыптыр. Мына ушул тарапка кирип барат экенбиз, жүрүңүздөр. Сиздерге айткандай, күн батыш тарапка бир аз эле жүрдүк. Социалдык камсыздандыруу бөлүмү тарапка жүрөт экенсиздер. Төрт көчөдөн оң тарапка, эски Ленин, азыркы Кушпаков көчөсүнө, акимият тарапка бурулган болсоңуздар, сол тараптагы үч кабаттуу көп кабаттуу батирдин арткы тарабында, 24Б блогунда, биринчи подъездинде сатыла турган үч бөлмөлүү квартира бар экен. Мына ушул жерден түз кирип барат экенсиздер. Кааласаңыздар, ылдыйкы акимият тараптан, Ленин, Манас мектеби тараптан дагы жогорку тарапка чыгып келсеңиздер болот экен. А кааласаңыздар, жанакы сиздерге айткан ориентирден түз социалдык камсыздандыруу бөлүмү тарабынан түшүп келет экенсиздер. Сатыла турган квартира мына ушул жерде жайгашыптыр, туугандар. Киргениңиздерде унаа токтотууга атайын жайлар каралыптыр. Аны менен гана чектелбестен, Кара Суу шаардык мэриясы мына ушул эле 24Анын, Бнын ортоңку ченине мынандай жаңы эле площадкалар дагы уюштуруп жатат экен. Мына ушул тетиги сиздер көрүп турган 24Б блогунун бул подъездине эмес, жогорку тараптагы биринчи подъездине, биринчи кабатына, төртүнчү квартирага кирип барат экенсиздер. Мына ал эшикке киребиз, жүрүңүздөр. Кулакты төшөп туруңуздар, туугандар. Квартиранын бет маңдайына келдик. Мына ушул жерден ээси бизди күтүп алды. Эми сиздерге бүт маалыматтарды алып, тактап берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Шеф, кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Өзүңүздөр жакшы? Кудайга шүгүр. Кызматка чакырган экенсиз. Ооба. Квартираны сатып атасызбы? Ооба, сатып атабыз. Мына алдыңыздарда эмне болуп атат, ака? Бул жерде детский площадь мэрия тараптан ушундай курулуп атат. Площадка, олтуруучу жайлар болуп атат. Ооба, бүт баары болот. Бул эме аз эле калды. Кара Суу шаардык мэрия кылып берип атабы? Ооба, мэрия тараптан. Канчанчы подъезд, канчанчы квартира, канчанчы кабат дедиңиз? 24Б, биринчи подъезд, төртүнчү квартира, биринчи этаж. Ошондо мына киргенде эле кайсыл мына көчө тараптагы болуп калабы? Киргенде эле мына үчөө, көчө тарапта үч айнек. Биринчи, экинчи, анан үчүнчү пластик терезелер, демек, бул сиздин квартираңыз. Ооба. Сатылат. Сатылат. Төртүнчү квартира дедиңизби? Ооба, төртүнчү квартира. Күнгөй бет экен да бул, а? Күнгөй бет. Терезелери пластик экен. Канча куб бөлмө? Үч бөлмөлүү. Үч бөлмөлүү. Ооба. Ремонту жакшы элеби, ака? Ремонту жакшы, орто. Өзү негизи үч кабаттуу имарат экен бул, туурабы? Ооба. Биринчи кабатында жайгашыптыр да. Ошондо бул терезе тарабына мынандай соседтерге окшотуп, кичине бир огород кылып, карап, тазалап, гүл бакча кылып иштетсе болот экен. Болот. Туурабы? Болот, сөз тосуп, антип эмне кылса болот. Даярдап койдуңузбу? Даяр. Кана, жүрүңүзчү, бисмилла. Биринчи кабатка эле кирет экенсиздер. Биринчи кабатта, оң капталда мына сиздерге айткан төртүнчү квартирага кирип келе берет экенсиздер. Ачып кире берейинби, ака? Ачып кире бериң. Бисмилла, кана, ассалому алейкум, келе бериңиз. Үч бөлмөлүү дедиңизби? Ооба. Үч бөлмөлүү квартира. Бул негизги эшиктен бери киргениңиздерде, эми бул жериңиз прихожка окшойт. Ооба. Бут кийим чечип, андан ары киргенге. Ооба, ошондой. Так, ремонттору кандай болду, ака? Ремонт ушул орто. Жашап атасызбы өзүңүз? Жашап атам мына. Бир четинен сурай берейин анда сизденчи. Бул оң тарабыңыз эми баягы кухня тарабы окшойт, менимче. Ооба. Бул коридордун краскаларын жаңы эле бүткөргөнсүзбү? Кичине баягы колдон келишинче жаңы эле краскалап, андай кылгам. Косметический ремонттон чыгарыпсыз да бир аз, а? Ооба, бир сыйра. Эшиктериңиз жыгач эле эшик экен. Эшиктер жыгач. Жүрүңүз, кана, бул тараптан баштай берели, кухняга киребиз анан, келиңиз. Ого, ака, диван, кресло, телевизорлор бүт баары жайында экен. Ооба. Бул бөлмөңүз эми холл окшойт, менимче. Холл ошол, кирип ушул жерде. Канча бир узун туурасы 3:6бы? 3:6. Ремонту евро ремонт экен. Ооба, ремонту. Моющий обойлор капталыптыр, занавескалар тагылыптыр, потолоктор акталыптыр. Бул баягы көчө тарабыңыздагы кенен терезе окшойт. Ооба, көчө тараптагы баягы ортоңку терезе. Ортоңку пластик терезе. Ооба. Подоконниктер бар экен. Бар. Полуңуз жыгач экен. Жыгач, үчөө тең жыгач, баары жыгач, жылуу. Кышындасы жылуу элеби? Кышында жылуу. Ток печке менен кеңири отура береби? Ооба, бир эле кичинекей печка менен баарын жылытат. Машалла. Кирпичный дом дейм бул. Кирпичный дом, негизи жылуу өзү. Келиңиз кана. Төр тарапта эки бөлмө дагы жайгашыптыр. Жанагы холдон сиздер чыкканыңыздарда оң тарапта бир бөлмө, анан сол тарапта дагы бир бөлмө бар экен. Оң тарабыңыздан баштай берейинчи. Бул бөлмөңүз кандай болду? Бул эми баягы негизи детский комнаталар да. Балдар бөлмөсү. Балдар бөлмөсү. Обою дагы ошого карап тандалган экен да. Ооба. Бир аз чаканыраак бөлмө экен бунуңуз, а? Ооба, ошо. 2,5га 5 чыгып калабы? Ошондой го. Болжолдуу. Дубалдарына обойлор капталыптыр, потолоктору акталыптыр. Жанагы сиздерге айткан көчө тараптагы үчүнчү пластик терезе. Мен бул жерден сиздерге ачып да көрсөтүп коеюн, эгер мүмкүнчүлүк болсо. Мына ушул жерден тетиги площадка тараптан киргениңиздерде биринчи, экинчи, анан мына үчүнчү пластик терезеге келет экенсиздер да. Мунун сыртынан дагы баягы сетка коюпсуз. Ооба. Чымын чиркейге, аркы беркиге тоскон. Ооба. Бүт баары жайында экен. Гүлдөр коюлуптур, подоконниктер, отоплениялар, чугунный жабдыктары бар экен. Полу жыгач экен, а, бул жериңизде? Полу жыгач. Мебелдер бул тарапта турат экен, туугандар. Эшиктери бүт баары жыгач. Бул балдар бөлмөсүнөн чыкканда бул эшигиңиз кандай болду? Бул эми баягы Кладовкабы? Кладовка да. Буюм тайымдарды койгон бөлмө деңиз. Ооба. Кийим кече, төшөк, көрпө төшөк бүт баарын ушул тарапка коет экенсиздер. Кенен элеби бул тарабы? Кенен. Бул жакты айта бериңиз. Бул жак эми уктоочу бөлмө. Уктоочу бөлмө. Ооба. Размери ошондой эле экен. Размери ошо. Бул бөлмөңүз бир башкачараак обой окшойт бул. Ооба. Бул өзгөчө обойдон экен, потолоктор бул тараптагы акталыптыр. Ошондо мына терезеңиз сквозной, эки тарапты караган терезе болуп калат экен да, туурабы? Ооба, эки тарапты караган. Бир бөлмөнүн терезеси күн батышты тарапты карайт экен, калган эки бөлмөнүн, үч бөлмөнүн, тактап айтканда, кухняны кошкондо, терезеси күн чыгыш тарапты карап турат экен, туугандар. Бул да пластик терезеби? Ооба, пластик, бүт баары пластик. Бул тарабында дагы пластик терезе бар экен. Дубалда полдору болсо жыгач, лакталган, краскаланыптыр. Мебелди болсо мына бул тарапка кое берет экенсиздер. Документтери жакшы элеби, шеф? Жакшы, бүт баары жакшы. Антенна бар экен. Антенна бар. Телевизорлор бар. Суу, светтер кандай болду? Свет, газ бар, суулар жакында кирет. Мына канализация бүт баары жакында болот, мына болуп келип атат акырындан, бирок сөзсүз кирет мына жакында. Бул жактарыңыз, мунуңуз? Бул жанагы ванный комнатанын орду. Азырча эми буюм тайым коюп Азырча коюпсуздар. мына суу келе элек пока. Бул тарабыңыз кухня экен. Сууну алып келгенден, бул жак кухня. Бул жак кухня экен, мынакей. Газ бар. Газ бар. Терезе бар экен. Ооба. Аны дагы эки ачмай терезе, сеткаларына чейин бүт баары коюлуптур, подоконниктерине чейин. Ооба. Газ өчпөйбү? Жок, газ өчпөйт. Свет, суу? Жок, баары жакшы. Баары бар. Бар. Чаканыраак кухня окшойт бул жериңиз. Ооба. Полу жыгачтын үстүнө линолеум салгансызбы? Ооба, ошондой, бүт баары жыгач. Бытовой техника коюлуптур. Косметический бир аз иштен чыгарыпсыз, а, бул жерди дагы? Бир сыйра колдон чыгарып. Бир сыйра краскалап, актап чыгарып коюптур. Күн чыгыш тарабындагы бир терезе турат, пластик, сиздер көргөн. Ичкерки сатыла турган квартиранын ремонттору, шарттары, жагдайлары мына ушундай экен, туугандар. Соседтер жакшы элеби, ака? Жакшы, кудайга шүгүр, соседтер жакшы. Мектепке, бала бакчага, базарга кайсыл тарапка барабыз, канча мүнөттө барабыз? Базарга 10 мүнөт, ашып барса 10 мүнөттө жетип барабыз. Жөөдө эле кетип калсак болсо жөөдө эле басып барабыз. Кара Суунун базары. Кара Суунун базарына. Мектеп эми бар экен, мектеп Ленин бар экен, Манас бар экен жаныбызда. Ооба, эки мектеп мына жанында. Бала бакча барбы, ака? Бала бакча бар. Магазин, дүкөн, маркет бүт баары бар. Баары бар, бала бакча. Аптекаларга чейин бар. Бүт баары бар жанында. Муну Жакын жерде бүт баары. Канча деп атасыз эми, тоотерин айтыңыз. Эми баасы 25 000 доллар, кеми бар. 25 000 доллар? Ооба. Үч бөлмөлүү. Үч бөлмөлүү. Түшүп бересизби? Түшүп беребиз, сөз келишебиз, кеми бар. Варианты барбы, жокпу? Вариант жок. Нак сүйлөшөбүзбү? Нак. Мына буюм тайым, диван, кресло, телевизорлор эмне болот? Буларды алып кетем негизи булар. Баарын алып кетесиз? Ооба. Таза үй калат экен да анда. Таза үй. Документи менен үйдү таштап коет экенсиз да ушул Документи жерде. менен үй калат. Туугандар, мен жыйынтыктайм анда. Сиздерге айткан Кара Сууда, Кушпаков көчөсүндө, 24Б блогунда сатыла турган квартира мына ушул экен. Уктоочу бөлмөсү, анан балдар бөлмөсү. Мына сиздер экрандан көрүп турган буюм тайым, бытовой техника, диван, кресло бүт баары кетет экен. Таза сиздерге үйдү таштайт экен. Баасыны 25 000 доллар кеми бар деп атат. Сүйлөшсөңүздөр болот экен. Варианты обмени коюп берүү жолу жок экен, туугандар. Терезени караңыздар. Күн чыгыш тарапта дагы терезе бар экен, күн батыш тарабында дагы терезе бар экен. Чалып сүйлөшүңүздөр, экранга номерди камтыдык. Жакшы бир жерде экен. Буюрса, канализация келип калса, өтө сонун болуп калса керек. Келет, мына жакында бүт баары кирет. Кирет. Буюрса, кирет. Соодаңызды берсин, ака. Сатып алыңыз. Рахмат.